президенттин өкүлү нурлан дарданов талас облусунун аймагындагы асфальт төшөө жумуштарынан жеринде кабар алды бул тууралуу өкүлчүлүктөн билдирди маалыматка ылайык облус башчысы манас районунун манас айылындагы жаңыдан салынган үч чакырым жана талас районундагы жерге тал калба автожолундагы бир чакырым жолдун сапатын текшерди мындан тышкары талас районунун үч эмчек айылына кире бериштеги буга чейин авариялык абалда болгон көпүрөнүн курулуш иштеринин сапаты менен таанышты көпүрөнү капиталдык оңдоого республикалык бюджеттен беш бүтүн ондон үч миллион сом сарпталган нурлан дарданов транспорт министрлигине караштуу жол чарба департаментинин талас облустук бөлүмүнүн башчысы кубандык керимбаевге жолдорду асфальттоонун сапатына жана курулуш иштерин өз мөөнөтүндө аяктоого көңүл бурууну эскертти белгилей кетсек быйыл талас облусу боюнча отуз жети бүтүн ондон беш километр асфальт төшөө пландалган Бұл мақсатта жалпысынан 348 миллион сом қаралған. Ал еме 12.000 метр квадрат ескі жолдұрды оңдып түзегі 19 бүтін 16 миллион сом бөлініп, 8.5 метр квадраты аяғына чықты.